Саламатсыздарбы! Биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, подписаться баскычын басып, видеого лайк басканды унутпаңыз. Айбек Бийбосонов: Азыр Камчыбек Ташиев маалымат жыйын берет бербейт болуп жатат. Менимче, УКМКнын мурдагы төрагасына негизги бир эле суроо бар. Элге Ташиевдин президент Садыр Жапаровду колдоор колдобосу эле кызык. Суроолор ушул теманын айланасында эле болот. Түндө Манастан аны сураганга мүмкүн болбой калды. Бирок Ташиев алдыдагы саясий жарышта Садыр Жапаровдун шайлоо штабын жетектеп чыгышы да толук мүмкүн. Бул эки достун мамилесиндеги эң мыкты сценарий болмок. Бия KG Official Инстаграм порталы: журналист Айбек Бийбосонов социалдык тармактагы баракчасында Камчыбек Ташиев боюнча пикир билдирип, ал президент Садыр Жапаровдун шайлоо штабын жетектеп чыгышы мүмкүн экенин айтты. Суроолор ушул теманын айланасында эле болуп жатат. Түндө Манастан аны сураганга мүмкүн болбой калды. Бирок Ташиев алдыдагы саясий жарышта Садыр Жапаровдун шайлоо штабын жетектеп чыгышы да толук мүмкүн. Бул эки достун мамилесиндеги эң мыкты сценарий болмок, деп билдирген ал. Ташиевдин жумуштан кеткенине бүгүн 2 күн болду окшойт. Билбейм, адамдарда кандай болду, билбейм го. Менде мындай башкача да, эмнегедир мындай настроение ң жок да. Иш бекер болду дегенсип, мындай маанайың түшүп калат го. Менде ошондой эле болду. Мисалы, күлүп тамашалап жашай бересиң бирөөлөр менен, бирок баары бир эме да, бир жагынан мындай маанайың жок да, көңүлүң жок. Жубак ажы өткөндө дагы ошондой болгон дейик. Жубак ажы өткөндө дагы биз Москвада элек. Москвадагы любой кыргыз ошондой болгон. Любой кыргыз эмес, короче, көп эле, короче, Жубак ажыны уккан адам ошондой болгон. Мына, маанайы жок, ыйлагандар ыйлады, башка болгондор башка болдук. Азыр мына Камчыбек Ташиевди дагы 10 жолу ыйлап, баягындай болбоду го. Эми ыйлагандар болсо болгондур, бирок мен ыйлабадым го, баягындай болдум да. Мындай эмнегедир мындай маанайым жок. Мындай Камчыбек Ташиевдин мындай кеткенине ыраазы эмесмин. Бул Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаров экөө адамдардын жүрөгүнө кирип калыптыр. Эгер кудду эле ушинтип туруп Ташиев эмес, Жапаров кеткенде дагы ушундай болот дейт. Эмнеге мындай болду деп мындай, себеби бул экөө адамдардын жүрөгүнө кирип калды да. Мисалга, азыр экөө иштеп жүргөндө мен экөөгө неме эмес да, кандай десем, эмне болсо ошо болсун депчи. И азыр мына Камчыбек Ташиев иштен кетип калды, билбейм, эмнегедир эле баягындай да, мындай маанай жок, маанайың жок. Эми эмне болот экен дагы, баягы паракорлорго күнүбүз түшүп калабы деп, эмнегедир ошондой болуп атат. Бирок Садыр Жапаров кеткенде дагы эле ошондой болот да. Бул экөө адамдардын жүрөгүнө кирип калыптыр. Мен ойлойм, бирок мунун баардыгы жакшылыкка деп, жакшылыкка болсо керек. Булардын бир баягы саясатта өздөрүнүн бир политикасы болсо керек деп ойлойм. Себеби, мисалы, мына Кумтөрдү дагы албайбыз, Кумтөр уже түгөнүп калыптыр деп туруп, бирок кайра Кумтөрдү алды. Азыр булар дагы ошондой эле болуп атабы дейм да, менин оюмча. Билбейм да, бирок эмнеге, бирок эмне болсо да. Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Дубаңыздар кабыл болсун. Аллахым жеңил сыноо берсин. Уулумдун кыйналып жашаганын каалабайт элем. Менин балам дагы балдардын катарында ойногонун каалайт элем. Алладан сурап, эч үмүтүм үзүлбөйт. Балам басып кетет деп ишенемин. Умар катуу оору менен күрөшүп жаткан кичинекей жигит. Ал кымбат дарылануу жана айыгууга мүмкүнчүлүк алуу үчүн сиздин жардамыңызга муктаж болуп турган учуру. Сиз берген ар бир сом Умарды дени сак жана бактылуу жашоого жакындатат. Сооп иш кылуу менен бирге Умарга ооруну жеңүүгө жардам бериңиз. Ар бир берген сомуңуз үчүн Аллах ыраазы болсун. Возможно, мы сегодня, завтра будем задерживать еще более других начальников. Айтып атпаймынбы, мен 5 жылдан бери коррупция менен күрөшөм. Кечээ, мындан 2 күн алдын налоговик терди кармадым. Кечээ түнү менен таможенник тер менен чабышып чыктык. Камчыбек Ташиев 2020-жылдан бери Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы катары коррупцияга каршы күрөшүү, чек араны тактоо жана мамлекеттик коопсуздукту чыңдоо боюнча активдүү иштерди жүргүздү. Ал чек ара маселелерин чечүү, кылмыштуу топторду жоюу жана кадрдык тазалоолор менен белгилүү. В стране нет преступности. Это единственная страна в Центральной Азии, даже вообще не Центральной Азии, наверное, постсоветских стран, у которого не имеется оргпреступность. 5 жыл бою мамлекеттин жогорку кызматтарын аркалаган Камчыбек Ташиевдин кыргызстандыктардын алдында аткарган ишинин жыйынтыктары ачык. Мамлекеттин эң оор шарттарында келген президент Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин биргелешкен чечкиндүү саясий кадамдары башынан эле билинип, элди ынандыра алган. Коопсуздук кызматынын башына келген Ташиев дароо эле мамлекеттин тагдырын калча олтурган ошол учурдагы уюшкан кылмыштуу топтор менен күрөшүүдөн баштап, тамырын кенен жайган коррупциянын тизгинин тарта алганын айтпасак болбос. Өлкө башына караң күн түшүп турган маалда кара башын канжыгага байлаган, жанын тобокелге салып, чыр чатакты токтотуп, эки элди жараштырган эр азаматтарыбыз болду. Кээ бир өзүн баатыр сезгендер ал жака бармак түгүл, караандары көрүнгөн эмес. Жаңжалды токтотуп, эки элди элдештирүүдө сап башында бүгүнкү Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы, Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Камчыбек Кыдыршаевич Ташиев тургандыгын эч ким тана албайт. Муну мен өз көзүм менен көрүп, ошол окуяларга катышкан адам катары айта алам. Чындыгында, мамлекеттеги уюшкан кылмыштуу топ менен күрөш жеңил болгон жок. Кезинде өлкөнү башкарууга кийлигишип, өлкөнүн тагдырын калчап турган топту жок кылууда Камчыбек Ташиев кара жанын карч уруп, өзүнүн үй бүлөсүнүн өмүрүн тобокелге салганын да коомчулук жакшы билет. Кирим чөйрөнүн ана башы Камчы Көлбаев жок кылынса, башкалары бул чөйрөдөн баш тартууга аргасыз болушту. Фамилия, имя, отчество. Ушундай иштер менен күч структураларынын ана башы болгон ушул кызматка ушул Камчыбек Ташиев келбесе, ушундай өзгөрүү болуп, ушундай тазалануу, ушундай күрөш жүрөт беле, жүрбөйт беле, бул дагы башка маселе. Өзүңөр билесиңер, биздин Кыргызстанда калыптанып, түп тамырынан бери орноп калган коррупция дегенди мына жоюлуп, ортолоп калган болчу, эми толук бойдон жое элекпиз. Андан дагы жазылбаган мыйзамдар менен көмүскө жерге туруп алып, мамлекеттик бийлик эмес, элдин жашоосуна колун салган каралардын мыйзамсыз иштерин түп тамырынан бери ушул экөө жойду эле. Мурдагы УКМКнын жетекчисинин мындай аракеттери жана натыйжалары менен Кыргызстан эле эмес, коңшу мамлекеттер, бүтүндөй дүйнө жүзү кабардар болуп турду. Мындан улам президент Садыр Жапаров Камчыбек Ташиевдин коопсуздугун күчөтүү тапшырмасын койгон эле. Акыркы убактарда мына кандай иштеп атат, өзүңүздөр деле көрүп атасыздар, эл журт баа берип атат. Анан кийин аны мындай: сен мамлекет үчүн жаның, каны жаныңды аябай иште, а коопсуздугуң көчөдө кала берсин деген мамиле кылсак, анда эртең эч ким иштебей коет мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн. Бизге бул эки инсан Кыргызстандын тарыхында деги эле, Кыргызстандын эгемендикти алгандан берки 30 жылдык жашоо тарыхында абдан чоң бурулуш мезгилди жасашты эле да. Эл биринчи жолу үмүт пайда болду эле элге: бизде деле жаркын жашоо болот окшойт, бизде деле өнүгүү болот окшойт, бизде деле экономикабыз башка мамлекеттердей болуп, тең тайлашып, өзүбүздүн бюджетибизге өзүбүз жашайт окшойбуз деп, элдин көңүлү көтөрүлүп, маанайы чөкпөй, эртеңкиден үмүт кылып, жакшы жашоого багыт алып калганда, тим эле чагылган түшкөндөй эле жарк этти да. Анан ошон үчүн эми ар кимдер айтып атат: элди бөлүп жарбаш керек, стабилдүүлүк болуш керек. Бул экөө элди бөлүп жарайын деп келген эмес, ошону түшүнүшүбүз керек. Элди тескерисинче бириктирип, элдин жашоосу үчүн деп башын канжыгага байлап, каруусун казык, канын азык кылып келген балдардын бири ушул экөө эле. Экөөнү айырмалап, бири бирисиз кароого мүмкүн эмес болчу. Кайра эле ушу биздин президентибиз менен Камчыбек Кыдыршаевич биригип, кудай кааласа, мына 5 жылдан бери кылып келген эмгеги менен дагы, кудай кааласа, мындай келечекте бир чоң ийгиликтер жаратат деп ойлойм. Андан тышкаркысы, бүтүндөй кыргыз элибиз ушул эки кишиге эле үмүттөнгөн да, ушул эки кишиге үмүт арткан, ушул эки кишинин ушул кызматка келишине ушул кишилер себеп болгон эл. Мисалычы, ошол эле эл бүгүнкү күндө айрым ыйлагандарын, айрымдарынын баягы. Тиленип сурангандардын баардыгын көрүп атабыз. Ошондуктан деген мен айта турган сөзүм, эч бир кыргыздын жөнөкөйүнөн баштап мамлекеттик кызматта отурган адамдар бөлбөш керек, жарбаш керек. Анан баардыгы, кудай буюрса, эми баягы сабырдын түбү сары алтын дейт, өнүгүп келаткан мамлекетибизди мындай тышкы душмандардан өзүбүз сактанып, ынтымактуулугубузду көрсөтүшүбүз керек. Камчыбек Ташиев атайын кызматтын төрагалыгы менен катар кыргыз тажик чек арасын тактоодогу мамлекеттик комиссиянын жетекчиси кызматын аркалады. Албетте, чек араны чечүү жеңил эмес болчу. Буга чейинки бийлик дагы бир катар сүйлөшүүлөргө барган менен иш аягына чыкпай келген. Өлкө жетекчилиги кыйынчылыктарга карабастан, мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо маселесине чекит коюуга бел байлап, аны ишке ашыруу милдети Камчыбек Ташиевке ишенип тапшырылганы белгилүү. 30 жыл эч ким кадам басып бара албаган, ошол чек аранын Ч деген тамгасын ойлой албаган канча президент, канча чоңдор, канча министрлер, ошол эле ал убакта ассамблеялар эч нерсе кыла албаган нерсени ушул Камчыбек Кыдыршаевич барып, кайра кайра барып атып, Тажик Республикасына ошолор менен келишим түзүп, ошолор менен жанагыдай мамиле түзүп, ошолорду сөзгө ийип деп отуруп, ушул чек араны чечти. Бул Кыргызстан үчүн эң чоң маселе да. Бул унутулгус, бул тарыхта алтын тамга менен ошол аты кала турган маселе болду да. Камчыбек Кыдыршаевичтин ошо чек араны чечкендегиси, ошол эле чек ара кызматкерлерине кандай аларды камсыз кылды, үй жайлуу кылды, айлыктарын көтөрүп берди. Ошондой эле канча мекемелер, социалдык тармак деле эмне деген нерселерди жасап атат, эми айтып бүткүс нерсе. Камчыбек Кыдыршаевич жөнөкөй киши эмес, эй, айланайындар. Кана, кимин Камчыбек Кыдыршаевичтей чек араны чечүүдө? Мен ошол вице премьерлерге айтаар элем: кыйын экенсиң, социалдык маселени биринчи орунга коюп койбойсуңбу? Президентке күйөр экенсиң, элге күйөр экенсиң. Кыргыз тажик чек арасын чечүүдө талаш тартыш жараткан маселелер арбын болду. Чек аранын айынан эки мамлекет 2021-жылы жана 2022-жылы ири куралдуу кагылышты баштан кечирип, эки тараптан тең ондогон адамдардын өмүрү кыйылган. Айрыкча чыр чатакка жеткирген чек ара тилкелери боюнча сүйлөшүү оңой олтоң болбогонун Ташиев тарыхый жолугушууларында белгилеген. Биз баардык юридикалык документтерди бүтүрдүк. Урматтуу президентибиздин ушу биздин алдыбызга койгон тапшырмасын биз аткардык. Колдор коюлду, договорлор бүттү, ратификациялар бүттү, бири бирине берилди, колубузда документтер бар. Эмне кылышыбыз керек? Кийинки этап, урматтуу туугандар, ошол юридикалык аныктаган чек араларга зым тартып чыгышыбыз керек тез аранын ичинде. Ошол үчүн ушул маселени биз өтө мындай негизги маселелердин бири деп эсептейбиз. Президентибиз дагы ушул боюнча тапшырмаларды дагы алдыбызга койду. Коомчулукта кыргыз өзбек, кыргыз тажик чек арасынын чечилиши тарыхый жетишкендик деп бааланат. Бул маселеде Камчыбек Ташиевдин чечкиндүү кадамдары эске алынат. Чек арада турам өзүм, дубалымдын ар жагы Тажикстан. Биз тажиктар менен көп агрессияларда көп кыйынчылыктарды көрдүк. 30 жылдан бери бул кандай чек ара бөлүнөт деп чиелешкен маселелерди ойлоп, оюбуздун акырына чыкпайт элек. Камчыбек Кыдыршаевич кудай бизге берип, чек ара чечилип отурат. Мына эртеңден баштап демаркация башталат экен. Биздин Баткен облусу абдан курсан, сүйүнүп отурабыз. Акыркы чекит коюлду, мындан бияка коркпой жашайбыз. Өмүр бою жана кооптонуп жашаган, ондой жашаганын эмне кереги бар? Ошону туура өзүнүн көкүрөгү менен, көөдөнү менен туйган эр азамат ушул нерсени бүтүрүштү да. Себеби баягы застава деп коебуз, аскер кызматкерлерин, ошо чек арада эле, ошол тарапта, мисалы, Баткенде болобу, тажик тарапта, каякта тарапта чек ара болсо, куураган эмелер бир ГПде, ошондо да квартира, квартплатаны төлөп, ГПде жашап аткан армия, ошол аскер кызматкерлери болгондо, ошонун баарына биринчи шарт түзүп берип, зыңгыраган тиги эки кабат, эки кабат үйлөрдү тиги жасап берип, салып берип, бала чакасына бакчадан мектебине чейин куруп берип, бул деген сонун иш да. Чек ара маселелерин жөнгө салуу бул жөн гана ийгилик эмес, бул эгемендүүлүктүн жана улуттук коопсуздуктун пайдубалы. Бул жаатта Камчыбек Кыдыршаевичке президент Садыр Жапаров да ыраазычылык билдирген. Бул жерде мен Камчыбек Кыдыршаевич баштаган өкмөттөр аралык комиссиянын мүчөлөрүнө өзгөчө ыраазычылык билдире кетем. Чек ара маселесинин толук чечилиши менен биз жаңы тынчтык, ынтымак жана ишеним дооруна кадам таштадык. Кыргызстандын коңшу өлкөлөр менен болгон чек ара көйгөйүнүн тынчтык жолу менен толук чечилиши аркылуу Кыргызстанда эле эмес, жалпы Борбордук Азиядагы коопсуздук камсыздалды. Кыргызстан мындан ары коңшулар менен достукта, өз ара сый урматта жана тыгыз кызматташтыкта жашайбыз. Урматтуу кыргызстандыктар, ишенимдүү армиясы, таасирдүү укук коргоо органдары жана бекем тартиби жок өлкө — келечеги жок өлкө. Акыркы жылдары коргонуу секторун терең модернизацияладык. Камчыбек Ташиев Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары болуп турган мезгилде өлкөдөгү курулуш тармагына өзгөчө көңүл буруп, бир катар ири долбоорлорду ишке ашуусуна түрткү берген. Анын жетекчилиги алдында мектептердин, бала бакчалардын, ооруканалардын жана башка социалдык объектилердин курулушу ыкчамдап, сапаттык талаптар күчөтүлгөн. Камчыбек Ташиев мамлекеттик ипотекалык үйлөрдүн курулуш иштеринин жүрүшүн жеке көзөмөлгө алып, ар бир объект боюнча так тапшырмаларды берип турган. Анын кызматтан алынганы эл арасында талкуу жаратып, башталган долбоорлордун тагдыры коомчулуктун көңүл борборунда калууда. Күндө ошол жерде сапасыз жол курулуп атканын айтып атат. Агайлар, эжекелер, жакшылап иштеңиздер. Кыргыз мамлекетибиздин бар жолдорун мындан ары сапатын, курулушун системно текшерип турабыз. Айтып атпаймынбы, жана жүздөгөн жылдарга калыш керек. Бул 5-10 жылдык курулуш эмес. Бул Камчыбек Кыдыршаевичтин ушул баягы өкмөттүн, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн башчысынын орун басары болуп турганда, жолго болобу, курулуштарга болобу, баардык аймактардагы ошол баягы инфраструктураны жакшыртуу максатындагы иш чаралардын баарын баягы талапка ылайыктуу, мыйзам чегинде аткарып, көптөгөн жетекчилердин шалаакылыктарынан токтоп калган ишканаларды, жолдордун начар бүтүрүлүп калган, сапаты начар болгон асфальтталган жолдордун, канчалаган объектилердин баарын баягы оңдоп түзөп, жолго салып, элдин жашоо турмушун жакшыртууга, социалдык маселесин жакшыртууга кошкон салым деп билебиз да биз. Эгерде мындай алып караганда, Камчыбек Кыдыршаевдин акыркы 5 жылдагы жүргүзгөн иштеринин дээрлик баардыгын баягы нар көтөргүч деп коет кыргызда, нар көтөргүч иш кылды деп ачык эле айтсак, эч ким жаңылбайт. Камчыбек Ташиев өлкөдөгү жеке көзөмөлүнө алган курулуш иштерине өзгөчө жоопкерчилик менен мамиле кылган. Объектилер пайдаланууга берилгенден кийин да өзү жерине барып, аткарылган иштердин сапатын текшерип, байкалган жетишпестиктерди жоюу боюнча кошумча тапшырмаларды берип турган. Ал баштаган бир катар ири долбоорлор жана реформалар эл арасында колдоого алынып, алардын улантылышына кызыктар болушууда. Асель Сыдыкова, «Күн деми» жыйынтык программасы үчүн.